Илим жок, эч ким эми билбейт. А билгендер, аларда китеп бар, алар моундай шамчырак менен свечаны жандырып алып, өздөрү окуйт экен. Сырларды алар ошентип үйрөнүп алышыптыр, ошентип дүйнөдө бай болуп, успешный болуп кете берет экен. Жөнөкөй баардык элдер, алар караңгы, эчтеке көрбөйт. Эмне болду? Интернет убагы келди. Интернет убагы келгенде жанагы секреттер чыгып кетти, интернетке чыгып кетти. Эми алар каалабай атат да сиздин үйрөнгөнүңүздү, элдин, жөнөкөй элдердин үйрөнгөнүн каалабай атат. Кризис среднего возраста деген да, бул атайын жасалган искусственный нерсе. Адамдарды ошо средний возрастка келгенде паралич кылып коюшу, даже мындан кийин болбойт экен деп таштап салыш. Азыр кээ биркериңиздер бар туурабы, ушунча жашка келдим, болбой калды, эми мындан кийин да болбойт экен деп. Анткени аны сиздин мээңизге киргизген. Наоборот, тескерисинче, 35-50 жаш арасында адамдын өнүгө турган убакыты. Эгер сизде ушул жашта болсоңуздар, анда убакыт сааты келиптир, эң жакшы убакыт ушунда. Анткени ак караны билесиздер, баягындай эмоциональный иш кылбайсыздар.